Olay çeke. Барыңарга белгилүү болгондой, бүгүн кандай күн? 3 декабрь. Үчүнчү Эл аралык декабрь майдан айтылды. майдандын эл аралык күнү, а бир эле Кыргызстанда эмес, бүткүл дүйнөлүк жер бетинде майдан Айтты. эл аралык күнү. Ошон үчүн атай биз кусуга туш келип калды, башка күндө эмне болмок мүмкүн эле, бирок туура келип калды. Биз ошол куратардык саатты баштаарын алдында төмөнкү видео менен баштайын дедим. Айзирек даярдап жөнөттүп. Үчүнчү декабрь эл аралык майыптар күнү. 1992 жылы майыптардын 10 жылдыгынын аягында 1983-1992 жылдары Бириккен Улуттар Уюмунун Генералдык Ассамблеясы өзүнө номер 43 резолюциясы менен 3 декабрды эл аралык майыптар күнү деп белгилеген. Бул жарлыктын максаты майыптар бар адамдарды коомдун түзүмүнө киргизүү, өнүктүрүү, майыптар жөнүндө билимдүү жогорулатуу жана колдоо болгон. Кудай берген мүмкүнчүлүк чектелбесин, көздүн нуру белдин күчү кетпесин, майып болсо малда мага бир сыноо, күнөөлөдүм башкалардын келбетин. Мен да жүрсөм башкалардай ойносом, баарын кууп эч оюнга тойбосом, суктан касып карап атам барысын, о жараткан майыптыгым кечирсин. Карап калсам бооруң ачып келбегин, бул да мага сыноо үчүн берилген, оруп калсам оңолбойт деп сезбегин. Кудай берет орусунда ашпасын. Эч өкүнбөйм баспай турса буттарым, арам жолго бастыганча буттарым, ошол буттар мечит көздөп барганда көрбөйт эле көз жаштарын балдардын. Рахмат, азаматсың Айзерек. Айзерек ошентип өзүнүн инициативасы менен ушул ырды, ушул видеону жасап жөнөтүптүр. Анда эмесе бүгүнкү ошо куратордук саатты баштайлы. БКМБ 0120 тайпа куратордук сааттын максаты майыптар күнүн белгилөө жарлыгынын максатын билесиңер бүгүн. Ушул куратор сааттан кийин майыптардын саны, аларга камкордук, келечекке үмүтүн үзбөгөн инсандарга карата тапшырмалар топторду аткарасыңар, талдайсыңар, ырларды окуйсуңар. Андан кийин мына силерге башка кыздар эми өздөрүнчө сүйлөшкөн экенсиңер, бирок биздин Нокендик үч кызыбыз азыр өздөрүнүн видеосунан байкайсыңар, ушул үч кызыбыз төмөнкүдө жакшы иш кылышыптыр. Кече күнү бардыңарбы? Айданек. Айданек Айназик Казбек кызы, анан Исмаилова Диана үчөө. Тартым.
Biz bugün Nolkin rayonuna karıştığı Şaydan ayılına cevaşkan Mayıptar üyüne barıp, ala balık bilip, köngüldü manaytar tuğlap geldik. 1992 yılı Mayıptar'dan 10 yıldığının ayağında Birikken Uğutar Uyumlu'nun Generaldık Ansambleyası özünün rezolüciyası menen 3. dekabrda el aralık Mayıptar günü deyip jarıyalagan. Bu internette her bir balığa özünce jakşı mamile jasalууда. Muğalimdirce de kança yıldan beri talık bağın emgegi menen balgarga bilim berip kelet. Бул интернаттын тазалыгы да, тарбиясы да, билими да азыркы талапка толуккандай жооп берет. Азыркы карантинге байланыштуу ар бир балада маска жана антисептик бар. Ар бир сабакты маска менен өтүп, азыркы оорунун талабына толуккандай жооп берет. Учурдагы кырдаалга байланыштуу ар бир каска кире алган жокпуз. Бир гана каска кирдик. Бирок ошентсе да канчалаган көңүлдөр кубанып калды. Видеоны жасаган Акылбек кызы Айдынек, Кызбек кызы Айназик Исмаилова Диана. Көңүл бөлгөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Азаматсыңар кыздар, биздин ушул 3 кызыбыз өздөрү чын дилинен ушул балдарды барып көңүлүн көтөрүп коёлу деп Нолкен райондогу Шайдан айылындагы мектепке интернатка барышыптыр. Балдарды аз да болсо өздөрүнүн көңүлүн бөлүп, аларга ширинтиктерден алып барып, кичине да болсо аларга бактылуу мүрөттөр тартууланга аракет жасашыптыр. Allah sizlerden razı olsun. Üçünörden ten ушинтип дайым дай Кудайдын алдында башка өзүңөрдөн башка ушундай муктажга, жардамга муктаж болгон адамдарга колдоо көрсөтүп жүрө бергиле. Башка кыздарды да кийинкиде буйруса ошондой инициатива көтөрүп ушинтип барганга чакырам. Мына кыздар келгиле эми. Демек азыр эле үч жакта Айзерек менен Айданектин видеосуна байкадыңар. Бул кайра аны кайталап отуруунун кереги жок. Бизде ошол Mayıptar günü деп аталган күн эмне үчүн экендигин өзүңөр уктуңар. Канчанчы жылы ким тарабынан, демек Бириккен Улуттар Уюмунун Генералдык Ассамблеясы тарабынан ушул күн 3 декабрь эл аралык Mayıptar günü деп белгиленди. Бул жарлыктын максаты mayıptыгы бар адамдарды коомдун түзүмүнө киргизип, аларды өнүктүрүп, mayıptар жөнүндө билимди жогорулатып жана колдоого мүмкүнчүлүк берүү болуп эсептелет экен. Андан кийин демек биз азыр бүгүнкү сабакта дагы көптөгөн маалыматтарды аласыңар бул боюнча. 2006 жылдын декабрь айында Бириккен Улуттар Уюмунун Генералдык Ассамблеясы mayıptар укугу жөнүндө конвенцияны кабыл алган. Конвенция 2008 жылы башкача айтканда ошол укугу бар, бизде жарлыктар бар. Азыр силерге конвенцияны көрсөтсөм да болот. Анын негиздерине токтолсом, адамга таандык кадыр бардыгын жана жеке көз карандысын сыйлоо, дискриминациялабоо, башкача айтканда мындай укугун чектебөө да, коомго толук жана эффективдүү кошуу, mayıptардын өзгөчөлүгүн сыйлоо жана адам түркүмүнүн адам бөлүгүнүн бири катары кабыл алуу мүмкүнчүлүктөрүнүн теңдиги, башкача айтканда мүмкүнчүлүгү чектелген менен чектелбегендердин жашоодо, дүйнөдө өзүнүн орду бардыгыбызга бирдей болуш керек деген мааниде жеткиликтүүлүк болуш керек. Аял жана эркек теңдиги, башкача айтканда гендердик теңдик деген бар азыр бизде. Ал саясат mayıp балдардын өнүгүп келе жаткан жана mayıp балдардын индивидуалдыгын сактоо укугун сыйлоо. Ошондой эле силер угуп жүрсөңөр керек, инклюзивдик окутуу деп бүгүнкү күндө аябай маанилүү. Былтыр 2019 жылдан бери ал боюнча окутуулар жүргүзүлүп атат. Мектептерде ошо инклюзивдик окутууда мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга өзгөчө башка окуучулар менен алардын укуктарын теңдөө катары киргизилип жатат. Бара бара мектептерден да байкасаңар керек, өзүңөр окуган мектептерде балким араңарда окуган болсо мугалимдер үйлөрүнө барып аларга билим берип өздөрүнүн шартына жараша аларды да коомго кошууга аракет жасалууда. Эми бул жерде биз Айназик дагы өзүнчө видео жасаптыр, ошого көңүл бурсак. Thank you.
Келе Айназик, сен барсыңбы? Ушул жерден азыр бизге азыркы барган адам жөнүндө кичине маалымат берип кетчи. Бул кийим эмнесинен майыптуулугу эмнесинен болгон? Айназик Казбек кызы. Барсыңбы? Айжеке, саламатсызбы жеке? Мен бул өзүбүздүн айылыбыздан эле болот. Элдана деген өзүбүз менен тең эле кыз болот бул. Эмне үчүн баспай калганын сурай албадым эжеке бирок. Кичинекейинен бери азыр бул. Эжеке, мен буга бардым мындай. Биз алты сандуу заман мынчалык окуйт экенбиз. Эжеке ушунчалык акылдуу кыз экен. Үйүндө болсо дагы бардык нерсеси жетиштүү окуй алат экен да. Бизге караганда чын жакшы окуйт экен. Голосу да сонун экен. Мен видеодо сурайын дедим эле, бирок сурай албай калдым да. Сурагандай күчүм жетпей. Рахмат. Ошон үчүн эме кылып шарт кадам таштап барып, сүйтүп кабар алып жүргөнүңдө бул өзүңүн жогорку деңгээлдик адамдык сапатың да. Ошон үчүн ошондон жазба. Азаматсың. Кийинчи. Сауле кирди, э? Отурат Сауле. Сауле, мына сүрөт сен тартып жөнөттүң да, мага ушул сүрөт жөнүндө кичине өзүң өткөнкү сабакта кирбей калдың эле, бул сүрөттү да баяндап берип койчу. Эжеге, бул сүрөттү мен баардык балдар бирдей деген мааниде тарттым да. Мүмкүнчүлүгү чектелген элдер деле окуп, билим алууга мындай ойношуп, чогуу ойношуп эмне кылган ошол мааниде тарттым да. Рахмат. Азаматсың. Өткөндө спитке аябай сонун сүрөт тарткан болчуң, сени мүнөздө айтып берчи, түшүндүрүп берчи, сүрөттө эмне кандай идея камтылган дейин десек, сен жок болуп калдың эле да. Талантың ташкындай берсин, бизге дайым ошондой сенин жардамың тийип турат. Анткени биз бардык эле сүрөт тарта албайбыз кыздар, туурабы? Келгиле, азыр силерди мен топко бөлөмүн. Топко бөлгөндө үч топко бөлөбүз. Силердин араңарда эжекелер да болуп калышы мүмкүн. Ага чочубай эле, көңүл бурбай эле. Өзүңө кадимкидей суроого көңүл. Майыптуулугу боюнча инсандарды биздин өлкөдө майыптуулугу боюнча инсандардын саны канча? Алардын канчасы балдар? Канчасы эмгекке жарактуу курактагылар? Жалпы айтканда статистикалык маалымат экен да. Мүмкүнчүлүгү чектелген. Статистикалык маалымат. Кыргызстанда канча майып бар? Алардын канчасы эркектер, аялдар? Канчасы балдар? Канчасы мындай эмгекке жарактуу курактагылар деген сыяктуу суроонун мааниси түшүнүп бар. Анда ушул боюнча талкуулап тургула, 6 минутадан кийин чыгасыңар. Убакыт 7 минутага жакын убактылар бар. Кеттим, бир аздан кийин суроолорду чакырсаңар келем. Кыздар жазып атабы? Кыздар? Өчүрдүңбү? Жазылбай жатат. Суроону түшүнүп бар, майыптарга мамлекет тарабынан түшүндүм. Мен паланчаны жооп берем, сен мону жооп бересиң деп бөлүп алгыла. Себеби бул топтук иш да. Ошон үчүн экранга жаза албасаңар эч болбосо мындай талкуулап. Азыр эжеке бул биринчиси элеби, эжеке дагы берилет да. Майыптуулар мамлекет тарабынан 5-50 секундтан чыгасыңар, ошого чейин жоопторго негизделип алгыла. Бир эле суроо. Биринчи бетке кайткыла, бир белеңер, эки белеңер. Жок, үч эжекебиз. Үчтө тургула, башка жака барбагыла, башка силердики эмес. Эжеке кантип жазат муну? Өзү ноуттан киргениге ручканы басып эле жазышың керек эле, анан жазылбай жатабы. Токтоп тур мына. Мадина? Жок, ручка эмес, мунону жылдырдыңбы? Деп турат го. Мунону? Муну ошо үстүн бас, мына көктөрдү, сарыларды басаң. Ручканын түсү өзгөрүп калат экен. Стикер деген бар эле да ушул жерде. Караны бассаң, караны басып эме кылып. Ал эмес, андан азыркыга караны бас. Бирок телефондо андай функция иштебейт окшойт. Ноутбукта аябай көп функциясы бар да мунун. Силердин эми ар бириңерде ноутбук болот. Мынакей, мына аны бас. Аны бас. Аны бассаң жазылат. Бас ошону. Текст болот. Эми жазган нерселерибиз бул жакта текст катары болот да, мынуну кичинетип чоңойткон жери бар экен, көрсөң. Мынуну басчы. Эми жаз, бу деп жазсаң.
Bu yazıp görsen bu deyip endi. Hazır sen şiim alıp yazasın, bırak bu jaktan oңдоп koyat da ondan. Мен өчүрүп туруп жазсам. Азыр өчүрөм. Эме жылдырсаң болот, Мадина, ошону басып кыпчып туруп жылдырсаң, бека-бека жылат. Апе, азыр эже. А, өчүрүп эле мы? Өчүрүүч. Назат кылышың керек эле да? Же өчүргүч бар ошол жерде. 5 жазып калды. Мен. Майра, ал эч нерсе болбойт. Жанына жазып эле убактыңар кетип атат. Şu tekst degende çi sözü tolık bütüp çıkıyor. Kızlar ne deyip yazayı aytkıla? Aytkıla. Demek mayıptarga mamı birinciden. Baldardın içinden 180 108 min bala pensiya alat eken eme mamleket tarafından. Ha, yazır mı oşolordu? Bolda çi pensiya arkulu. Begimay, ne oldu? Al, Ejike. Sorunlarda anıktap kim emneni cevap bere turgan talda aldıngar bı? Sağ ol, eko oñ elekesiñ ara, belki kızlar kayka çıkıp ketti. Bilbeyim Ejike, osa çıkıp ketip kalıştı bari. Yo, ana üçüncü topta koyup ketti, osa çıkıp ketip der, pamoyim internet turuksuz bolsa kerek oşolorda çö. Mayli, sizler özüñör jawaptarıñar dayardap bergile, işi kısa biziñ ölködö mayıp tuluğu boyunca insandar kanço, alardı jawaptarın bilesiñer da? Çıkkanda aytalasaar bı? Azır 2 minut 30 sekundadan kiyin alıp barıp koyamız alğa. Jetişesiñer bı je uakıt kerek bı? Jetişeriz ejike. Bolup turanda Begimay menen Sauli ekoң bölüşüp al. Sauli sen muny ayt, men muny aytam dep. Sebebi başkalar narkı zalda eken da. Azır özü jalpı katışuuçular 3-cü topta köp eken. Je sizler 3 köpötüp algansıñar bı? Biz bir ejike. Anda 3 açılıp turat ko. Frame'ni qarasang 3 ta açılıp turat. Birge jıldırıp koy. Kimni azapskat etken Begimay? Ha, bir dele qaragıla, başka sizlerge teşes jok. O ekranı çoğaytelim onogo. Eme ne malumatlar okulbay atat da sal çoğaytelim. Ha. Mayıp tuluğuna qarabay, kelecekke pozitivtüü göz qaraş menen qarap, iyiliklerge jetişken insanlardı bilesiñer bi? Misal keltirgile dey. Biröy Dastan Bekeşevken, al kim ekenin aytasıñar? Andan başka da adamlar bilesiñer bi? Ataktuu atı dalayga çıkkan mындай at mындай kandaydır bir salım koşkon kırgız eline jol bolsa jer betinde kaysı mamleket bolbosun belgülüü insandar tansaŋar invalid. Begimay me Saule sizler bilmez bileŋer? Jaydanek Aynazik sizler bilsiñer be? Özük aydında Aynazik Mahçehra Hürete je bir ikinci top bu dejek. Ha, anda birinci topta olar. Begimay Abdulla Janova Begimay menen. Ele eken. Qalğan ejekeler bolcu. Kirelek be? Jok, kiriş ele eken. İkinci topta olar ayta bersin ha. Aynazik kir. Men turam goy, e? Kim turat? Kirele eken de. Aydana kirip de. Jo, Aydanekti aytpadım men. Ejeke men kirelek tutpay. Begimay sen be? Je Saulen be? Aydan ege ejeke. Jok, bizge neme kerek? Saule menen Saule girdi mınakey. Saule? Ana belki Abdulla Janova Begimay ekoңorsuңар. Ооба ejeke, Begimay kirelik ko. Saule sen aytıp turur, mayıptuuluguna karabay, kelecekke pozitivdüü köz karash menen karap, iyiliklerge jetişken insandardı bilesiñer bi? Misal keltirgile degende, ошол жерде жазтыңар болчу. Кимди жазсаң, өчүп койсоңар го. Мисалга келген Дастан Бекешев деген депутатты жазтыкан болчук. Ал 6 жашынан көз көрбөй калган экен да эжеке. Анан ошо көз көрбөгөнүнө карабай. Көрбөгөндөрдү окуп, чоң ийгиликтерге жетип азыркы мезгилде депутат болуп эмне кылган? Депутат болуп жүрөт. Ооба, элге таанылууга аттуу баштуу депутаттардын катарында Дастан Бекешевди биз тааныйбыз. Ал өзү туура азаматсың, ошол өзүнүн кемчилигине карабай, мен көрсө бул нерсеге да жете алам деп алдыга позитивдүү көз караш менен карап, иликтерге жетип жатыптыр. Ошонун катарында биздин 12 мүчөлүбүз аман. Биз деле ошондой нерселерди алдыга коюп,
şunu nersege jetişüügö kadam tarsasak жакшы ийгиликтер болушу мүмкүн экен. Дагы кимди айта аласың, Сауле? Бегим ай кирди. Дагы орус. Эжеке бегим ай кире албай атам деп жазган экен го. Неге? Кире албай атам деп жазыптыр. Сауле айтыр. Орус немеси экен да эжеке Дмитрий Фервел деген. Ал автомеханик болуп иштейм деп кыялданып жүргөндө 2000-чи жылы ал жол кырсыгына пайда эме учурап колдорунан айрылган экен. Анан кийин ал колдоруна айрылганына кайгырып негылбастан азыркы учурда фотоаппарат менен сүрөт тартып бекер тартып иштеп маанай жакшы маанай тартылып жүрөт экен. Азаматсың, көрдүңбү? Мына ошондо изденипсиң да, демек ошол адам үмүтүн үзүп койбостон не только ал бирөөлөргө албастан дагы бекер иштегенин көрдүңөрбү? Ошондой адамдар бар экен жашоодо. Рахмат азамат. Экинчи топ көтөрөт окшойбуз анда, бегим ай кире албай атса. Биздин өлкөдө майыптуулугу боюнча инсандардын саны канча, алардын канчасы балдар, канчасы эмгекке жарактуу курактагылар? Статистикалык маалыматтарды ким айтат? Ким баштайт? Экинчи топ. Эжеке, биз бул үч суроону үчкө бөлүп алганбыз. Биринчи суроого Бурбиева Перизат жооп берет, экинчи суроого Темирова Махичахра, үчүнчү суроого мен жооп берем. Кел анда, Перизат жооп бер. Перизат барбы, жокпу? Бурбиева Перизат. Махичахра, сен сүйлөй бер анда. Эжеке. Анда Перизаттын ордуна мен жооп берип коеюн, эжеке. Кирип калса да оюн айтат да. Бул Кыргызстандагы майыптардын Кыргызстандагы майыптардын саны негизинен 181 миңге кишиге жеткен экен. Бирок бул акыркы жолу 2018 жылы чыга эме болгон экен. Аныкталган маалымат экен, бирок 2020 жылдын 15 ноябрда жаңынан дагы көз жүгүртүлүптүр бул майыптардын санына. Анда дагы 39 миң киши кошулуптур. Эми алардын арасынан канчасы жаш балдар экенине Темирова Махичахра жооп берет. Азыркы күндө эжеке жаш балдардын саны 27 миңге жаш балдар өзү кармап экен. 27 миң экен жаш балдардын саны майыптардын. Демек 18 жылкы маалымат боюнча айтып атасыңарбы силер? Жок, эжеке, акыркы 2020 жылдын 15 ноябрында дагы жаңы текшерүүлөр болуп. Рахмат. Ооба, макул. Кийинкиси дагы кандай маалымат айта аласыңар? Кирбедиң Перизат? Анан ошол канчасы ичке жарамдуу деген суроого. Айтор. Мен жооп берем. Ооба, айданек сүйлөй бер. Канчасы ичке жарамдуу дегенде мында таалымат жок экен, ушунчасы ичке жарамды, бирок ошо мүмкүнчүлүгү чекен адамдардын укуктары деген мыйзамда жазылган экен. Эгерде бир мекемеде 20 ишти иштей турган болсо, ал 20 ишчинин 5%ын ошол майыптар иштеши керек деген, ал учурда Кыргызстанда ушундай эме бар эжеке. Майыптарга дагы иш ордулары, майыптарга дагы жумуш эмелерин берүү деп. Рахмат. Азаматсың. Дагы Перизат кирдиң, үн угулдубу? Эми подключение болуп атат экен. Перизат, сен силердин тобуңар айтып бүттү, өзүң моюн болсо кошуп кой, биз үчүнчү топко кетебиз анан. Ошо азыр мен интернет чыгып кетип азыр эм кирдим да. Айтор. Азыр учурда Кыргызстанда 181 миңден ашуун ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген адам бар экен. Интернет жакшы эмес. Азыр 1-1 январдан карата Кыргызстанда 181 миң адам түзгөн экен, тагыраагы конвенция курулуучудан тарта 39 миң адамга көбөйгөн экен. Эми учурда болсо ошо 220 миң майыптуу адам бар экен. Рахмат. Азаматсыңар, эми үчүнчү топко кетели анда. Угулду. Үчүнчү топ майыптарга мамлекет тарабынан кандай кам көрүлөт? Жоопторуңар жазыла, негиздеп жооп бергиле дедиле. Силер телефондон келген үчүн жаза албадыңар, а? Келгиле. Аракет кылып көрүңөр, баштадык. Үчүнчү топ.
Жеке биринчиден мен өзүм жооп бере кетсем. Булардын майыптарга мамлекет тарабынан кандай кам көрүлөт? Булардын ичинен 108 миң майып пенсия менен камсыздалат экен дагы, мына ал эми калган 60 миң майыптар болсо жөлөк пул алышат экен. Бул майыптарды атайын топторго бөлүп, ошолорго жараша суммада акча төлөнөт экен. Мисалы, биринчи топтогу тубаса майыптарга 5 миңден баштап акча каралат экен дагы, ал эми мындай ишке жөндөмдүүлүгү бар бир жерден майып болсо, аларга 1500 баштап 4000 сом аралыгында акча каражаттары берилет экен. Ошондой жардам көрсөтүлөт экен. Азаматсың, да ким ойун улантат Айназиптин? Үчүнчү топтогулар. Кыздар, Айзерек барбы? Айзерек бар болчу, да ким бар эле? Терабидин кызы дагы, Өлмөс кумба, Исмаилова Диана барбы? Исмаилова Диана отурасың, эркек. Жоопторуңар барбы кошумча? Айназип барын айтып койдубу? Кыздар? Отасыңарбы? Эжеке, мен айтып атам. Микрофон өчүрүп алсын. Ошо да. Майып балдарга атайын билим бериш үчүн эмнелер мугалимдер жалданат экен. Мугалимдер жалданып майып балдарга атайын жана ошол майып балдарга билим берген мугалимдерге дагы атайын мамлекет тарабынан айлыктар бөлүнгөн экен. Рахмат. Дагы оюң барбы же суроо бере берейин сага? Айзерек, кандай ойлойсуң, ушул нерсе бизде мурдада бар беле же жакында эле пайда болдубу? Ошондо инициатива мектепте мугалимдер үйлөрүнө барып майыптарга билим берип келсин деген. Мурун акыркы мезгилде ушуга басым жасала баштадыбы же мурдатан эле бар беле? Силер мектепте окканда кандай ошондой нерсени байкап белеңер? Жок ажеке, буга жакындан эле эми көңүл бурула баштады окшойт эжеке. Акыркы 5 жылдыкта ушуга көбүнчө басым жасалып атат. Жана силер айтып кеттиңби, инклюзивдик окуу деп. Мен азыр силерге мен жанагы эме улантайын эле слайдтарымды. Силер айтпай калган нерселерди кошумчалап коеюн. Себеби топтук иштерде бизде эми шарт ушундай болуп, бирөөлөр интернет эме болуп калып жакшы иштебейт. Ошондо кыйынчылыктар жаралып калды да, эмесе мына карап турго. Дагы башкача идеялар болот болсо керек эле. Убакыт да аз болуп калып атат, чектелген график эмеде болот болгон үчүн. Мына дүйнөдө дейт, орто эсеп менен 1 миллиард майып жашап келет экен дүйнөдө, жер бетинде. Дүйнө калкынын 15% түзөт экен алар. Алардын дээрлик көпчүлүгү физикалык, социалдык, экономикалык жана жүрүм-турум барьерлерине кабылат. Башкача айтканда, алар сөзсүз кандайдыр нерселерге дуушар болот да, сөзсүз өзү көзү көрбөсө, же колу жок болсо, буту жок болсо, ал башка толук камдуу бизге окшоп, 12 мүчөлүү адам, бүтүн адамдарга окшоп, өздөрүнүн каалаган нерсесине барып, ошол жумушка кире албайт да, туурабы? Бул аларды коомдун жашоосуна толук масштабтуу, эффективдүү жана тең укуктуу катышуудан бөлүп койгондой кылат дейт. Себеби алардын мүмкүнчүлүгү баары чектелип атат да, өзүн полноценный адам катары бир нерсеге моюнсунуп, кыйынчылыктарга моюнсунбай, алардын айрымдары турмушта чоң ийгиликтерге жетишип, белгилүү атактуу даңктуу болгон учурлар көп. Алардын айрымдарын экөөн Сауле мисал келтирди. Мен силерге төмөнкүн айткым келип атат. Улуу композитор Бетховен деген уккансыңарбы? Бетховендин ким уккан? Мындан кийин уккан жок эле жеке. Уккан эмессиңерби? Бетховен, Шопен, Бах дегендер бар да, улуу композиторлор. Ушуларды кызыгып интернеттен окуп койгула. Ушул киши өзү композитор болуп алып, бирок кулак укпай калган экен. 24 жашына келгенде вообще укпай калыптыр, бирок ага чейин мындай кичине укпайчу экен да. Ошого карабай бул кемчилиги ага жолтоо болбогон экен. Ал дүйнөдө элестетсеңер, өзү кулак укпайт да, музыка жаратып атат. Дүйнөдө өлгөндө гана жок болот дейт анын жараткан музыкалары. Силер мындай интернетке кирип музыкаларды, классический эмелерди, композиторлордун ырлары деп издесеңер бул чыгат. Анан мен өзүм кызыгып издедим да, издесем ошо 24 жашынан кийин толук укпай калгандан кийин тишине немени тиштеп алат экен, жанагы дирижерлордун колунда бир указка болот го, палочка, ошону тишине тиштеп алат экен да, тиштегенде ошол тиш аркылуу тиштеген жанагы темир
тишке үндү берет экен дагы, ал мээге берет экен. Анан мээсинин ичиндеги ички кулак деп коет экен. Ошол аркылуу музыка угат экен. Түшүндүңөрбү? Биз жөн эле кадимкидей кулагыбыз менен угубузду угатканыбызга Кудайга шүгүр дешибиз керек экен да. Андан кийин катуу оорудан кийин Американын президенти Франклин Рузвельт деген болгон. Ошол эки буту тең шал болуп калган экен. Ошого карабай эл аны 4 жолу президенттикке шайлаган экен. 39 жашында президент болуп шайланганда. Азыркы кезде ден соолугу чектелүү спортчулардын олимпиадалык оюндар өткөрүлүп жүрөт. Паралимпиада деп коет. Буту жоктор, колу жоктор, иши кылса эмнеге жөндөмдүү болсо ошол олимпиадаларга катышып жүрүшөт. Көрүнөрү мына, буту инвалид болуп, эки буту шал болгонуна карабай президент болуп атат. Кулак укпаганына карабай композитор болуп атат. Андан кийин Стивен Хокинг деген адамды билесиңерби, билбейм. Ал атактуу физик теоретик, космолог жана жазуучу. Хокингдин кыймыл аракет нейронунун сейрек кездешүүчү амиотрофикалык склероз деген оору, склероз деген баягы унутуп калат го. Бул өмүр бою коляскада отуруп, жада калса сүйлөй алган эмес, бирок ал адам дүйнө тирүүдө элесинде жашай берет. Себеп ал жазуучу да болуптур, космолог да экен, физик теоретик экен. Көрүнөр, өзү эч нерсени сүйлөй албайт. Анан коляскада отурат. Склероз, склероз деген тез унутуп каласың да, ошого карабастан ушундай ийгиликтерге жетишкен адам бул. Көрүнөрбү? Биздин айталы дегенибиз майыптар кадимки дени соо адамдардай эле адамдар. Кээде бизден да улуу, көрдүңөрбү? Азыр биз атаган адамдар бизге караганда биз жөн эле инсанбыз. Ар бирибиз өзүбүздүн үй бүлөбүздө, ата-энебиздин пешенесинде ошолор эмнени даярдап берсе, ошону мындай алдыга умтулуп, бир нерсеге үйрөнүп, ошенткенге бизде эмебиз мүмкүнчүлүгүбүз көп экен да, жогору экен. Буларга караганда майып болсо да ар бир адам ийгиликке жетип тарыхта изин калтырып кетүүгө ар бирибиздин мүмкүнчүлүгүбүз бар экен. Мына буга чейин силерде майыптар жөнүндө анча мынча маалыматыңар жок болуп ушул силерге кошумча салым кошкон болсо бул дагы чоң соопчулук иш экен. Эсиңерден чыгарбагыла, эң негизгиси баардык адамдардын укугу бирдей. Ал майыппы, майып эмеспи, ден соолугу чектелген адамдарга коом көмөк көрсөтүшү алар милдеттүү түрдө көрсөтүш керек. Ошого макулсуңарбы? Эми үчүн ал майып болсо өзү каалаган иште иштебеш керек. Туурабы? Келгиле анда биз ошол меселеге берген суроолор боюнча силер айтпай калган нерселерди камтып кеттим. Арасында эми Өлмөс хандын майыптар жөнүндө ырына көңүл бурула. Дарыма күч кирсин деп, бүт жака тең алпардым. Жаным кызым деп сен мени саамайымдан туладым. 19-га толду жашым, баратам болбайым. Майып болуп, ошол үйдө бир ай. Рахмат. Өлмөс хандын ырын укканда силерди дагы жүрөгүңөрдө кандайдыр бир сезим ойгонгон болуш керек. Перизат. Башман айланса да шүгүр кылам бул дүйнөдө барлыгыма коргоочу атимдин айлыгына. Азаматсың Перизат, көрдүңөрбү? Биз ушинтип азыр силерге кайсы топко берди эле статистика, экинчи топто айтенек силерде беле. Мына карап тургула, мен атайын бул статистикалык маалыматты дагы силерге кошумча айткым келди. Силерде 18 жыл болсо мен 19 жылкы маалыматты таптым. 18 жаштан улуу 11 000 адам майып деп табылган экен 19 жылы. Ага чейинкилер фактылар башка экен Кыргызстанда да, бул эме. Ошонун ичинде 71% айылдык аймактын тургундары экен, айылдыктар. 95% эмгекке жарактуу адамдар экен. Ошондо мындай да майыптар, төрөлгөн майыптар болот. Буту жок, колу жок, көзү көрбөй, кулагы укпай, рождённый деп коет да. Анан кандайдыр бир нерсеге кабыл болуп, мисалы авария болуп, же болбосо үстүмкү этажда бирисе болуп кулап кетип, же болбосо бир стресске кабыл болуп кулак укпай калып, же болбосо сахары көбөйүп кетип көзү көрбөй калып, ушундай сыяктуу адамдар дагы ошо майыптуулугу боюнча статистикага кирет экен. Мунун арасында мына өзүңөр көрүп атасыңар, канча процент аялдар экен? 43%. 43% эркектер 57% экен. Аялдардын майыптуулугунун көпчүлүгүнүн негизги себептери бул зыяндуу шишиктер экен. Азыркы күндө онкологиялык оорулар адам аял кишилерде көбүнчө немелер пайда болот го, злокачественный, доброкачественный опухолдор болот го, ошонун айынан барып майып болуп калгандар бар экен. Анан сөөк булчуң системасынын оорулары, башкача айтканда мына буту
барып-барып, өз жакшынакай эле басып жүрүп, бут ооруп калып, анан булчуңдар эмелеп калып, ошодон жабыркап, майып болгондор дагы бар экен. Андан кийин 2019 жылы 5000 бала майып деп табылган экен. Алардын көпчүлүгү айыл тууругундар экен. Балдардын арасында майыптуулуктун эң көп кездешүүчү себептери бул тубаса анамалдуулук экен. Башкача айтканда, төрөлгөндөн баштап анамалдуу балдар төрөлөткөндө кайсы бир жагынан кемчилиги менен төрөлгөн балдарда кан айлануу системасын жана сөөк бутун системасынын тубас анамалдуулугу 60% түшөт экен. Башкача айтканда, мына сөөк бутун системасына байланыштуу анан кан жакшы айланбай, ошондон дагы ДЦП деп коет го, ошондой балдар ушул бизде Кыргызстанда 60% түшөт экен ошол майыптардын арасында. Акыркы 5 жылда балдардын арасында 1.4 эсе психикалык жана өзүн алып жүрүүсүндө бузулуулар бар экен. А 2.6% нерв системасынын оорулары көбөйүптүр. Мурдагыга караганда ошончо эсе көбөйүп атат. Көрдүңөрбү? Бул деген биздин азыркы жашап аткан экологиянын таасири, биздин өзү жашообуз туруктуу болбой жатат. Ар түрдүү кырдаалдар болуп атат. Мына бүгүнкү күндө деле биз ушунчун ушундай абалда сабак өтө атабыз да, эмесе аудиторияда бири-бирибиз менен жүз көрүшүп өтмөкпүз. Акыркы 5 жылда майыптуулук боюнча пенсия жана жөлөк пул алган мүмкүнчүлүгү чектелген инсандар 11.2% көбөйүптүр. Бул жакшы көрсөткүчпү же жаманбы? Силерге суроо берейин. Көбөйгөндүгү. Эжеке, бул менин оюмча жакшы көрсөткүч эжеке. Эмнеге? Анткени көп майыптар акча менен камсыздалыптыр да эжеке. Ал жагы жакшы. Бирок майыптардын көбөйгөнү жакшыбы жаманбы? Майыптардын көбөйгөнү жаман жок эжеке. Көрдүңөр, мен ошондой маанилде да бул жагы бир нерсенин эки жагы бар да. Бири баягы тыйындын эки жагы бар дегендей. Конечно, аларга кам көрүлүп атат деген жагы жакшы. Ой, ким бул? Бизге мейманга келген. Микрофон. Кимдики? Демек, мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын пенсия пособия алгандыгы боюнча мына Кыргыз Республикасында бардыгы 194.364 адам алат экен. Анын ичинде мына жылдар боюнча көрсөтүлгөн бирде асты жагын карасаңар 2015, 16, 17, 18, 19 мен статистикалык маалымат алдым да. Анын ичинде Жалал Абад облусунда 41.466 адам алат экен. Мындай көрсөткүчтөрдөн карасаңар жылда саны көбөйүп атыптырбы же азайып атыптырбы? Кайсы жерде азайыптыр? Бардык эле мына жерде көбөйүп атат экен эжеке. Сызыкты туура эмес чийип коюп туруп, а так көбөйүп эле турат. 28.942 караганда 29.690 чоң да, туурабы? Ушундай экен. Эң көп майыптуулук боюнча кайсы облус экен? Карасаңар. Жалал Абад экен, а? 41 Жалал Абад экен. Жалал Абад экен. Эң азычы. Жалал Абад экен. Талас экен, а? Өткөндө спидте дагы кайсы жерде аз болчу? Эң аз Таласта болчу. Таласта балким калктын саны аз окшойт, ошон үчүн ушундай көрсөткүч болобу билбейм. Андан кийин мына ошолордун алганы боюнча эркек аялдарга ажыратылган статистикалык маалымат бар экен. Демек Жалал Абад облусунда 41.466 адам пенсия алса, анын 21.728 аялдар экен. Ой, эркектер. А мына жагы 19.738 аялдар экен. Демек ушундай маалыматтар менен биз бүгүнкү сабагыбыздын азыр кайра башынан эмесине кайтайын. Демек биз майыптар жөнүндө айлана чөйрөбүздө коңшу колоңдоруңар, тааныш адамдарыңар, майып адамдар барбы? Биз жакта жок болсо керек эжеке. Болсо керек. Мындан кийин байкап жүргүлө, себеби Айназик ошентип барып өзүн эжеке. Ооба эжеке, мүмкүнчүлүгүнөн чектелгендер бар да эжеке, айылдашы ооруп калып. Ошол адамдарга колуңардан келишинче эч болбосо сумкасын көтөрүп барып, же болбосо барып кандайдыр бир жардам керекпи деп сурап, же болбосо кайсы бир колуңан эмне келсе ошону кыла жүргүлө. Себеби биз майыптарга биз кам көрбөсөк, бизге окшогон жашоочу тургундар мамлекеттин ар бир жараны көрбөсө анда аларга ким кам көрөт? Туурабы? Үй бүлөсүндөгүлөр эми көрөт, бирок мына биздин максатыбыз кандай эле кыздар? Майыптар күнүн белгилөө жарлыгынын максатын билесиңер дедик эле. Эмне үчүн максат эме жарлык белгиленген экен 3-декабрь күнү деп? Себеби аларга
Kandaq kam görüş kerek? Jardan beri bilimlerin önüktürüü maksatında bejeke. Туура, рахмат. Аларды башка адамдардын укугу кандай болсо ошондой эле укуктарга ээ болуп туруу. Дагы кандай эле? Мына максаты дейт. Адам коомдун түзүмүнө киргизүү, ошол майыпты бар адамдарды өнүктүрүү, майыптар жөнүндө билим жогорулатуу, колдоо экен. Туура, рахмат. Кийинки максатыбыз эмне эле? Майыптардын саны, аларга камкордук. Келечекке үмүт үзбөгөн инсандарга карата тапшырмалар топторду аткарышыңар керек эле, талдашыңар керек эле, кырларды окушуңар керек эле. Демек биз баардыгыбыз аткардыкпы? Аткардык. Сиздин тапшырмаларыбыз. Рахмат. Суроолоруңар барбы? Эжеке баардык жооп. Баардыгына жооп берип кеттиңиз эжеке. Мен ошо майыптар тууралуу кеңири маалымат табылбай койдум эле азыр бардыгын уктум эжеке сизден. Жакшы азаматсың. Айназик, дагы кимде кандай ой бар? Бизде кээ бир кыздарыбыз свет жок болуп, дагы бир нерсе болуп калып, үйүндө бир кырдаалдар болуп калып, жаман нерселер ошондон кирбей калышты. Так саныбыздан майыптар тууралуу эжеке биз мектепте окуп жүргөндө такыр маалыматтар берилбейт эле да. Ошо силер ачык сабактарды өтчүлөңөр да, тарбиялык сабактарды. Жок. Өтпөчөлөңөр майыптарга. Жок, ажыга майыптар тууралуу андай эмне өтпөдүк. Мына карап тургула. Мен конвенцияны чыгардым экранга. Көрүнөт да? Биз мектеп маалында дагы мектеп боюнча акча чогултуп, майыптарга жардам берчилиги эчеке. Азаматсыңар. Көрүнөрбү? Бул дагы ар жердин өзүнүн элинин калптын баягы жашоого болгон көз карашынан зависит эткен да. Мен кече Нолкент кыздар ошентип мага тартып жөнөтсө аябай сүйүндүм да. Мен да карап ошол адамдарга бактылуу мүнөт тартуулап келген үчүн силерге Кудай дагы ошончо көп жакшы мүнөт берет. Калганыңыздарда да ушул сезим ойгонот деген ойдомун. Мына силерге экранда конвенция көрүнүп атабы? Ой, чеке. Мында преамбула деп турат, кириш сөз. Демек, мамлекеттер Бириккен Улуттар Уюмуна кирген мамлекеттердин баардыгы ошо өзүнүн жер өздөрүнүн мамлекетинде майып адамдарга кандай камкордук көрүш керек? Эмнелерди жүргүзүш керек? Мына 50 берени бар, 33 беттен турат. Максаты эмнеде? Мына конвенциянын максатын окупсаңар, андан кийин аныктамасы бар. Аныктамадан жалпы принциптери бар. Андан жалпы милдеттери бар. Иши кылса, майып балдар кандай болуш керек? Майып аялдар кандай болуш керек? Алар кандай кам көрүш керек? Агартуу тарбиялоо иштери, башкача айтканда, билим берүү системасына байланыштуу берени бар. Жеткиликтүүлүгү кандай болуш керек? Жашоого укугу эмне болуш керек? Мыйзам алдында теңдештиктери, мына ушуну кааласаңар группада жөнөтүп коем, окуп таанышып алсаңар болот. Өткөндө мен спид боюнча да силерге жөнөттөм деп унутуп калып мына жана Кыргызстандын Кыргыз Республикасынын спид боюнча атайын жобосу бар элего. Ошол. Анда сабакка катышып бергениңерге рахмат. Мен ойлойм, бүгүндөн баштап дагы өзүңөрдүн жаныңарда чөйрөдөгү майып тулугу бар адамдарга башкача көз караш менен карайсыңар деген көз караштамын. Азаматсыңар, ар бириңер өзүңөр колуңардан келишинче материалдар даярдап жөнөттүңөр эле. Бегим айдын да видеосу бар эле, ал узак экен, ошондо көрсөтө албадым. Биз азыр дагы убакыт өтүп калат. Ошон үчүн кийинки эмеге чейин көрүшкөнгө чейин сурооңор барбы, жокпу? Жок. Жок болсо азаматсыңар. Калгыла. Жакшы отургула. Сизге дагы чоң рахмат эжеке. Рахмат. Саламатсыңарбы эжеке? Саламатсыңарбы.